Саламатсыздарбы, урматтуу Таш Көмүр шаарынын тургундары! Бүгүн сиздерге атайын биз үгүт иштерин жүргүзүп жүрөбүз. Мынакей, дал кандидат менен атайын биргеликте жөө бюллетенде номер 1. Акча бербейт, бирок эмгек кылат. Бир күчтүүсүн тандап берсеңиздер болот. Юридикалык илимдердин доктору, акча тараткан жок, агитаторлор жок. Тандап бересизби? Көңүл түз болсо, тандайбыз аны эч. Болду, номер 1 көргөзгөнгө мүмкүн болот да, көбүрөөк маалымат ала аласыз. Саламатсызбы, эже? Салам алейкум. Кызыгып окуп коесуздар деп ойлойм. Өзүн алып келдик сиздерге. Жупуну, жөнөкөй, парламентте акчасы жок, ушундай бир күчтүү адамдар керек болуп атат да. Юридикалык илимдердин доктору, бюллетенде номер 1. Урматтуу таш көмүрлүк бир туугандар, мына акем менен да жолдон жолугуп калдым. Акем менин YouTube каналымда ушу катталуучу экен, мен дайыма көрүп турат экен. Эгерде сиздер да менин каналымда катталган болсоңуздар, тандап бериңиздерчи. Мынакей, акем деле чын жүрөгүнөн болот, сенин күрөшкөндөрүн көрүп турам, сендей балдар керек дейт. Саламатсыздарбы? Агитаторлор жок, мына жалгыз өзүбүз жардам берип, үгүт иштерин жүргүзүп жүрөбүз. Дал ушундай адамдарды бүгүнкү күндө Жогорку Кеңешке алып барышыбыз керек. Парламентте элдин үнүн ушундай адамдар сүйлөш керек. Мен дагы өзүм шаардык кеңеште депутат болдум. Буга чейин бир нече жолу Жогорку Кеңештерде күрөштүм. Ошондуктан азыр мен саясий жүрүштөрдө жүргөн инсан катары бул эжемди мен азыр колдон келишинче элге жайылтышым керек. А сиздер менин каналымда катталып болгон болсоңуздар, Таш Көмүр, Кара Көл, Шамалды Сай, Токтогул чөлкөмүндөгү менин катталуучуларым, шайлоочуларым, мени шайлайм, колдойм дегендер дал ушул эжемди колдоп бериңиздер. Мына биз азыр ачык, жөнөкөй, жупуну агитацияны баштадык. Достор, күчтүүсүн тандайлычы, күчтүүсүн тандайлычы, ушу акчага жүгүргөндү азайтайлычы. Урматтуу Таш Көмүр шаарынын тургундары, буга чейин мен эл үчүн аябай күрөшүп келдим. Мен жөн жандаган жокмун. Дал ушул мен жанында турган юридикалык илимдердин доктору Жумабекова Турдукан Абдыкариевна, бюллетенде номер 1. Жумабекова Турдукан Абдыкариевна, бюллетенде номер 1, юридикалык илимдердин доктору, профессор, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген юристи, кесипкөй илимпоз юрист катары кызматым элиме. Саламатсыздарбы, урматтуу Таш Көмүр шаарынын тургундары! Бүгүн сиздерге атайын биз үгүт иштерин жүргүзүп жүрөбүз. Мынакей, дал кандидат менен атайын биргеликте жөө бюллетенде номер 1. Акча бербейт, бирок эмгек кылат. Бир күчтүүсүн тандап берсеңиздер болот. Юридикалык илимдердин доктору, акча тараткан жок, агитаторлор жок. Тандап бересизби? Көңүл түз болсо, тандайбыз аны эч. Болду, номер 1 көргөзгөнгө мүмкүн болот.